Assalamu alaikum, менин атым Улан, кесибим боюнча дарыгер эндокринологмун, Ош шаарында жашайм иштейм. Мага терапиялык багыттагы бардык оорулар боюнча кеңеш алганы келсеңиздер болот. Жана ошондой эле телефон аркылуу онлайн тартипте консультация алсаңыздар болот. Айталы, балким сиз Москвада жашайттырсыз, балким Түркияда, балким дагы башка бир чет өлкөдө жүргөн болсоңуз, ушул онлайн тартипте кеңеш алсаңыздар болот. Бүгүн сиздер менен салмак темасында сүйлөшөбүз. Анткени учурда арыктай албай жүргөндөр менен биргеликте эле салмак кошо албай жүргөндөр дагы толтура. Ошондуктан бул тема актуалдуу боюнча калат. Негизги айта турган нерсе, ар бир адамдын өзүнүн табигый нормадагы салмагы болот. Жана ошол салмакта жүрсө, анын ар кандай оору менен ооруп калуу ыктымалдуулугу төмөн болот. Ал эми эгерде салмагы ашыкча болсо, жада калса 1 килограмм, жана ошондой эле жетишсиз болсо салмагы, анда дагы ал үчүн маселе. Ал дагы ошол салмагы норма болгон адамга салыштырмалуу көбүрөөк оорушу мүмкүн. Андыктан эгерде сиздерде ушундай маселелер болсо, сөзсүз түрдө кеңеш алсаңыздар болот. Жана ошондой эле семирүү курсуна же арыктоо курсуна дагы катышсаңыздар болот. Учурда бир канча эжелер жана ошондой эле агалар дагы жада калса ушул 70 жашка чейинки курактагы мекендештерибиз дагы катышып жатышат. Жана кубанта турган жыйынтыктар бар. Анан эстетип өтөйүн, бизде дагы кант диабети боюнча дагы курс ачканбыз. Анткени эгерде сиз ушул оору менен ооруп баштаган болсоңуз, акыркы күнүңүзгө чейин ушул оору менен жашайсыз тилекке каршы. Бирок дагы бир жакшы жаңылык, сиз диабетик болсоңуз дагы башка адамдардан дээрлик айырмаңыз болбойт, эгерде кандагы глюкоза нормада сакталса. Сиздин максатыңыз ошол кандагы глюкозанын деңгээлин бир темпте сактоо болуш керек. Эми бир четинен суроолорго жооп берип баштайлы. Сустав боюнча айта аласызбы? Билишимче айтып берейин. Албетте, эгерде точный сурооңуз болсо, точный жооп беребиз деп ойлойм. Адамдын денесинде 300'den aşığın muğun var. Adaşpasam 350 muğun var. Cana alardın cagaşusu dağı arkanlay bulut. Cana ağır birinin özünün funksiyası var. Salmatsız bu uyuş artında stekandorzu kan tip darılasa olut. Ne gizli uyuş artında degen darılanu ıhması çok. Birok eminle mına uşul dartta сизге жардам берчү эки нерсе бар. Ан үчүн атайын дарыгерге барыштын деле кереги жок. Биринчиси бул массаж. Өзүңүздү өзүңүз массаж кылсаңыз болот, атайын бир адамды оора кылбай эле. Же болбосо массаж кылчу аппараттарды сатып жүрүшөт, билесиздер, 2000-3000 берет. Желкелерди массаж кылсаңыз болот ошондой аппарат менен. Ошентип жакшы боло аласыз. Жана ошондой эле көнүгүүлөрдү жасайсыз ар кандай. Эгерде эринбей ушуларды аткарчу болсоңуз, буюрса остеохондроздон дээрлик кыйналбайсыз. Андан сырткары витамин D'ны ичип турсаңыз жакшы болот, жана ошондой эле С витаминин дагы ичип турсаңыз жакшы болот. Анткени бул экөөсү биздин организмибиз үчүн өтө чоң мааниге ээ. Салам алейкум. Кандай ден соолук? Жакшыбы? Алейкум ассалам, шүгүр. Өзүңүз кандайсыз?
Эгерде сиз бул баракчага катты эле элек болсоңуз, сөзсүз түрдө подписка дегенди басып коюңуз. Анткени сиз үчүн пайдалуу болгон маалыматтар үзгүлтүксүз келип турат. Утман кеч барыңыздарга. Жашым 45'те, оң кулагым башым шуулдап, оң колум уктап атат. Оң кулагым башым шуулдап. Эгерде бир эле кулакта шуулдоо болуп жатса, демек парасат тешилген. Маселе ошол деп ойлойм. Анан оң колум уктап атат дегениңизге ага дагы так диагноз коюш кыйын. Эгерде толук бир такташтырыңыз келсе невропатологко барышыңызга туура келет. 96 килограмм болуп кеттим, боюм 1.60 артуун эмне баштасам? Эмнеден баштасаңыз болот? Биринчи максат коюп алыш керек. Максат коюу бул чечим кабыл алуу дегени да. Демек сиздин салмагыңыз 96, боюңуз 1.60 болсо, айталы эми бир 60 сиз үчүн азырча абстрактуу максат болуп калат, өтө эле 60 килограмм, 70 килограмм деп коелу. 70 килограмм ташташ үчүн сизде 26 килограмм ашыкча болуп атат. Алды менен максат коюп аласыз. 26 килограмм салмак таштаймын деп. Жана 26 килограмм салмакты канча убакытта таштайсыз? Ошол боюнча план болуш керек. Айталы айына 2 килограммдан болгондо дагы 13 ай болуп калабы ошондо. 13 ай болсо тегеректеп сиз 14 ай деп кое бересиз. Бүгүнкү число июлду 1 ай деп эсептеп кое беребиз. Июлдан сырткары июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, декабрь, январь, февраль, март. Демек сиз 1 апрелге барып 70 килограммга түшөсүз. Ушундай сизде максат болуш керек, эч чечим кабыл алышыңыз керек. Ошол күнгө чейин бир күн да калтырбай үзгүлтүксүз аракет кыламын деген. Чечим кабыл алуу адамдан жоопкерчиликти талап кылат. Ошондуктан жоопкерчиликтүү болуп, өзүңүзгө өзүңүз бир тапшырма берип, анын өдөсүнөн чыгасыз. Ошондо Кудай буюрса сизде жакшы жыйынтык болот. Эстетип өтөйүн, 1 килограмм ашыкча салмактагы ден соолукту начарлатат. Ошондуктан тезинен киришиңиз. Сизге алгачкы инструкция ушундай: эки тизе моң, чыкана кооруйт, эмне кылсам болот, негизи артроз дешкен. Жанагы артроз болсо азыр эме деген дары бар, терафлекс деген бар. Терафлекс бир күндө бир таблеткадан 3 маал ичесиз, тамакка тиешеси деле жок. Болбосо структум деген дары бар. Структумду бир эле таблетка ичесиз бир күндө. Тамагым кычышып кеткендиктен улам-улам мурттап коюп атам. Структум ичсеңиз болот, дагы башка түрлөр дагы бар. Ушулар пайдалуулары. Эминде сиздин ошол муундарыңызга, артрозуңузга дары болот. Буттарым шишип жатат тизеден ылдый. Демек сиздин ички органдарыңызда маселе бар. Мынтип жүрө бербеңиз, текшерилиңиз, анализдер бар. Ошол анализдерди тапшырышыңыз керек. Деформация. Ачыгы мен муну биле албадым. Ачык айтыш керек. Жакшы, рахмат Айпери, кош келипсиң. Азыр ичсе болобуды. 365 күн бир күндө калтырбай ичсеңиз дагы болот Д витаминди. Только профилактический дозада. Профилактический доза 2000 международный единица. Чайдын күнүндө дагы ооба болот, иче берсеңиз. Улан кандайсың, кутман кеч, иштериң жакшыбы? Шүгүр, рахмат, өзүңүздө кандай? Чачым аябай көп түшүп жатат, эмне кылсам? Ачыгы буга атайын бир сунуш айтыш кыйын да. Себебин издеп көрүш керек болот. Эгерде наследственный болуп калса, тукум куучулук болуп калса, анда эч нерсе сизге жардам бере албайт. Бул деген сөз, эгерде сиздин атаңыздын чачы сиздин курагыңызда түшүп калган болсо, сиздики дагы эле ошондой болот. Ал эми туугандардын баардыгыныкы жакшы, бир гана сиздики түшүп жатса, анда демек бул жерде өзүңүздө мандем бар. Уйку кандай болуп атат?
тамак кандай болот атат, баарын сураш керек болот. Назданын бир жакындан жылкы менен чайкан, бир чайкан алган ромашка менен чайканса өтө жакшы. Бир чайкаганда чалкан менен. Чалкан туура муундар үчүн өтө пайдалуу. Туура айтасыз. Менин боюм 1,75, весим канчакларым туура келет. Эркек адам экенсиз, демек сизге 15 килограмм ашыкча деп коелу. 15 килограмм түссөңүз жакшы болот. Д витамин азыр ичсе болот. Аллергия болосуң, билип аласың. Кандайсың, кайсынысында, себеби кайсынысында аллергия болосуң. Түшүнбөй калдым. Прием кыласызбы? Ооба. Азыркы күндө көбүнчө онлайн тартипте эле прием кылып атам. Телефон аркылуу эле кеңеш алсаңыздар болот. Телефондон ошол WhatsApp'ка байланышасыздар. Эрежесин түшүндүрөм. Болгон төлөм төлөйсүз, анализиңизди жөнөтөсүз, сүйлөшөбүз, анан ошого карап туруп сизге кеңеш айтам. Чорн эти менен албетте пайдалуу, бирок кайсы бир оорудан айыктырат дегенден аласын. Улан боорум ооруйт, гепатит, гепатоз. Так, жирой гепатоз болсоңуз, ага кандайдыр бир дары сунушталбайт. Болгону боордун функциясын текшерип көрүш керек. Айыл тайысты деген анализдерди тапшырасыз. Результатын врачка көрсөтсөңүз, сизге айтып берет. Саламатсызбы, иштебедин железо жакшы иштебесе адам семирип кетеби? Жок. Албетте гипотироз болсоңуз салмак кошосуз өтө көп эмес. Ашып кетсе 5 килограмм, калганы өзүңүздөн. Адамдын салмак кошушунда семирип кетишинде гормондордун эч кандай күнөөсү жок. Ошону билип коюңуздар. Адам айпери мен WhatsApp номерими жазып койсоң 0504 44 55 28 0504 44 55 28. Тубиктин белгилери кандай? Тубик түшүнбөдүм, билбейт экен. Салам улум, 4 жашта колум бутум ооруп жатат деп жатат. Грипп болуп жатты эле. Грипп болгондо ушундай болот го өзү. Боюм 1,56, вес 57, нормаль экен. 1-2 килограмм таштасаңыз дагы жакшы болот сари. Кандай анализ тапшырам? Кайсыга? Баланды ЦП, кальций берсем болобу 27 жашта. Эми мындай да Алина Жайлобаева, эже. Маселе мындай. Кальций өз алдынча бир кайсы бир оорудан айыктырып кое албайт. Болгону кошумча күч болот. Врач сизге эмнени сунуштаган болсо ошону аткарасыз да. Туберкулез. Саламатчылык, кош келипсиздер. Демек бүгүн салмак темасында сүйлөп жатабыз. Ашыкча салмак жана ошондой эле салмактын жетишсиздиги. Эки багыт боюнча тең бизде курс бар, бир айлык. Арыктоо үчүн катышсаңыздар болот, семирүү үчүн. Анан кээ бирлер байланышып марафон деп айтышат. Анан бул марафон эмес, ден соолукту жакшылоонун билими. Арыкташ үчүн мээнет кылышыңыз керек болуп калат да. Аракет кылыш керек, аракет кылсаңыздар жыйынтык болот. Анан мисалы кантип арыктасам болот деп мендичкама жазышат. Анан айтам, кандайдыр бир сунуштарды айтам. Андан кийин кааласаңыз менин курсума дагы катышсаңыз болот дейм. Анткени бул багытта дагы 2 жылдан бери иш алып баратам, 2000 жакын адам катышты. Буюрса сизде дагы жыйынтык болот десем, мен андай марафондорго катышканмын, дагы эмне кылсам болот. Ушул боюнча айтып коеюн силерге. Мен курсуму кандайдыр бир марафондорго салыштырган туура эмес. Тем более бул нерсени марафондорду уюштурган адамдар врач эмес да. Врачтын курсу менен кандайдыр бир марафондорду салыштырган туура эмес. Ушуну сиздерге дагы айтып өтөйүн. Бул жерде сиздер диета кылбайсыздар. Мен бир айлык арыктоо курсумда сиздер диета кылбайсыздар.
кантип туура аркташ керек? Адаттагыдай тамактануу менен. Ошол боюнча билим берем. Тезден ачка боло берем, шалдыра берем. Сахар гана тапшырып көрүңүз. Сахар гана тапшырып көрүңүз. Тамагымда как будто комок тургандай. Сизде зоб бар да? Калкан сымал бези бир аз чоңойгон. Курстун баасын личкадан айтам. Жеке катка жазыңыз же болбосо 0504 44 55 28 номерине байланышыңыз. Ал жөнүндө айтып берем сизге. Сахар жакшы чыгат 4. Сахар норма экен. Башка анализдериңиз дагы барбы? Бир айлык семирүү курсун кылсаңыз болот эле. Мен семир албай жүрөм. Семирүү курсубуз болуп атат азыр. Катышсаңыз болот. Бир канча адам катышып атат. Динара, жесизге рахмат, катталуучу болгонуңузга. 50 000 жетип, андан да аштыңыздар. Сиз баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Ооба болот, бирок операцияга кээде эле сунуш алынат. Операция кылыш көбүнчө сунуш болбойт. Баш эмнеден айланат 3 күндөн бери? Бул бир аз коркунучтуураак нерсе. Невропатологко тезинен барың. Баш айлануу болуп жатса 0504 ошка 44 55 28. Айпери кайдасы? Номерим жазып кой. 0504 44 55 28. Мага катталып коюңуз. Макул Динара. Азыр сизге катталабыз. Так. Кандай кылат эле? Сизге мынакей. Мен дагы сизге катталып койдум. Зоб аны кантип дарылайбыз? Зоб бул бир оору эмес. Общий понятие да. Мисалы Кыргызстан дегендей да, зоб деген. Кыргызстандын ичинде областтар бар, райондор бар, айылдар бар, тоолор бар, суулар бар дегендей. Общий понятие. Анын ичинде бир канча оорулар бар. Ошону аныкташ керек болот. Макул. Сизге да катталдым. Анан көбүнчө баягы сүрөтү жок катталуучулар болсо өчүрүп койчу элем да. Өзүңүздөрдүн сүрөтүңүздөрдү коюп койсоңуздар, мен муну берем. Даже футболка кийсем деле мойнум ачык болуш керек. Бул зоппу ошодон болушу мүмкүн деген күмөн бар. Узи кылдырып көрөсүз, штавитканы ошондо билинет. Ичип жаткам 3 күндөн бери башым айланып жатат, дарыл билбей жатам. Сиз менен сүйлөшүшүбүз керек экен да. WhatsApp'тан жазыңча, консультацияга 500 сом төлөйсүз, сүйлөшөбүз. Балким сизге жардам бере алам. Бирок антибиотик башты айлантпайт. Антибиотик аллергия кылышы мүмкүн. Аллергия. WhatsApp'ка жазыңыздар, бирок голосовой кылып эмес, жөн эле жазыңыздар. Голосовойлорду көбүнчө укпай коем. Жазсаңыздар окуйм. Бутум какшап, үшүй берет. Эмне кылсам болот? Мага да катталып койчу. Байзак мырза, мына сизге да катталабыз азыр. Мынакей катталып койдум. Бул эми зат алмашуу начар дегенди билдирет да, бутуңуз какшай бергени. Эч болбой калса рема тест тапшырасыз да. Рема тесттин натыйжасында сизге диагноз коюлат. Саламатсыңар, мен зоб менен абдан катуу ооруган, көздөрүм кышайып, меркозалды ичип жүрдүм. Токтотуп койдуңуз ба азыр? Врач өзү токтоттурдубу? Сиздики тиротоксикоз экен да, болезнь грейпса деп коет сиздикин. Подписка болдум, сиз дагы кайтарып коесоңуз. Макул Айгүл, мына мен дагы сизге катталдым. WhatsApp жок ко профилде. Профилге жазылбайт экен да. Тилекке каршы 0504 44 55 28. Ушул менин номерим. 0504 44 55 28. Сууну кандай кайнатып бир күндө канча жолу ичем? Сулунубу? Бир эле жолу ичип коюм бир күндө. Диффузный зоб деп атат, апрессия деп атышат улан. Так, эгерде эми бир врач эмес, 2-3 врачтын сунушу менен алыш керек деген тыянак чыгып атса, балким ошондой кылгандагы жакшы.
Бирок мен билишимче өтө сейрек учурда операция кылынат да. Анан гормондорду көрүш керек. Апей, сизди YouTube'тан эле көрчү элем. Ооба, бул жакта дагы бар. TikTok'ты мен эмнеге ачканмын? TikTok'ты ачканымдын себеби ошол YouTube'та подписчиктерим бир аз көбөйсүн деп ачып эми TikTok ашып кетти наоборот. Өзүңүздү жакшы эле сезип жүрөсүзбү? Гепатит менен ооругандар семиреби? Гепатит менен ооругандар жок, семирбейт. Тескерисинче арыкташы мүмкүн. Окуп коюңуз кайсыны. Саламатсыңбы? Мен катталып койчу ар дайым сени консультацияларыма. Макул мынакей. Зейнеп эже, сизге да катталып койдум. Катталгандарга ыраазычылык. Саламатсың, мен өтүм толуп турат экен. Зарнадан кыйналдым, эмне кылсам болот? Мен өтүм толуп турат экен. Зарнадан зарна болгонуңуз өт толгонунан эмес. Ал өзүнчө маселе. Демек ар биринин өзүнчө карашыбыз керек да. Зарна болгон рефлюкс, эзофагит деген оору. Ага өзүнчө жардам керек. А өт толгонуна дагы өзүнчө маселе. Башым төбөмө уюп ооруп жатат 3 күн болду. Башым төбөмө уюп ооруп жатат 3 күн. Ысык кырып койбоду экен, ысыкта жүрбөдүң беле пери. Демек бүгүн салмак темасында сиздерге өз алдынча сүйлөп берип жатам. Ар бир адамдын өзүнүн табигый салмагы болушу керек. Болот дагы ошого умтулуш керек. Эгерде ашыкча болсо же тескерисинче аз болсо анан өз алдыңызча аракет кылып көрүң. Аз дегенде 1-2-3 ай жыйынтык болбосо, адистин кеңеши керек болсо байланышсаңыздар, сөзсүз түрдө жардам берем. Красавчик болуп кетипсиз. Рахмат. Эмне боюнча врачсыз? Эндокринолог, терапевт. Сиздерге кайсы оорулар боюнча жакшы кеңеш бере алам, санап берейин. Демек, биринчиден бул салмак маселеси. Аз болсо дагы, көп болсо дагы нормага келтирип бере алам. Кудай буюрса, эгерде өз алдыңыздарча аракет кылсаңыздар, менин сунушум менен. Экинчиси кант диабети, второй тип. Бул оору боюнча өтө жакшы кеңеш бере алам деп ойлойм. Андан кийинки эле жакшы кеңеш бере ала турган оорулар бул ашказан ичек оорулары жана ошондой эле бөйрөк оорулары боюнча ангина мисалы бронхит ушулар боюнча кеңеш алсаңыздар болот. Моун оорулары боюнча деле эми көп эмес, бир аз бир аз кеңеш бере алам. Угрини кантип кетирем болот? Угриниби? Угри так негизинен косметолог эмес, тери врач, дерматологдон кеңеш аласыз. Тери оорулары боюнча мен эч кандай бир жакшы сунуш айта албайм. Ушу студент убакта ушу оорулар боюнча жакшы окуп койбоппун да. Сизге катталдым, мага да катталып коюңуз. Макулдашам, мен сизге да катталып койдум. Чекемде бар. Эми бир эле жерде болсо уходду жакшы кыла бериң, өзү жок болуп кетет бара бара. Зуб киста бар дейт, жардам керек. Макул, жардам берейин. Анализди өзүнө жөнөтөсүз. Организмди кандай тазалаш керек? Медина жана кызы, организм тазаланууга муктаж эмес. Организм өзүн өзү тазалайт. Мисалы бөлүп чыгаруу органдарын билесиздер да, ошол аркылуу тазаланат. Ооз мурун аркылуу тазаланат. Тери аркылуу, өпкө, аба бөлүп чыгаруу аркылуу тазаланат. Ушундай жолдор менен организм өзүн өзү тазалап турат. Сырттан тазаланууга муктаж эмес. Эгерде организм өзүн өзү тазалай албай калса, анда эч кандай продукция, эч кандай бир сыйкырдуу таблетка жардам бере албайт. Алма, пияз, картошка кайнатып ичкен жакшы, ошол туурабы? Ачыгы мен айта албайм. Пияз микробдорду жок кылат. Алма бул кан тамырлар үчүн пайдалуу. Картошка жок, ал жерде тешеси жок. Часында сонун кыртырыпсың.
рахмат. Шлакта шлак болбойт организмде, шлак болсо дагы организм өзүн өзү тазалайт. Ошону билип коюңуздар. Сырттан тазаланууга муктаждык жок. Синовит оорусу жөнүндө айтып койчу, рахмат алдын ала. Жашым эле өкүдө синовит жөнүндө айта албайт экенмин ачыгы, кечиресиз. Прическа, рахмат, рахмат, рахмат Мухатиже. Анан жумуртка жесем ашказаным катуу ооруйт. Мурун эч нерсе болчу эмес, ашказанга эмне болгон? Гастрит болгон, балким язва. Эгдоскопия кылдырасыз шылаңы жутуп, анан результатын көрсөтүш керек. Чач түшүп атат. Чач түшкөндүн негизи себебин аныкташ керек да, ошондо лечение болот. Бронхитке айтыңыз, жапы жазып эле атам. Бронхиткеби? Макул. Бронхит болгондо основном антибиотик терапия кылынат да. Себеби микроб бар, микробду жок кылыш керек. Негизинен антибиотик. Анан если антибиотикке бир жылыш болбой атса, алмаштырыш керек башкасына 3 күндөн ашкандан кийин. Анан жанагы бронхолитиктерди ичиш керек. Аптекада толтура ошондойлорду ичесиз. Анан дагы тердеп туруп муздап калбаш керек, кийиндери дароо которуш керек. Активированный уголь ба. Ага, мен ошентип айтканмын, бирок кээ бир адамдар бир жумага чейин, 10 күнгө чейин дагы бошоно албай жүрө беришет да, жоонун ичегиден. Ошол нерсени сүрүп кеткенге бир жардам болот да бул нерсе. Жана ошондой эле биздин эң узун ичке чегилерибиз бар. Ошонун ичинде дагы чатакы, бирок туруп калган ошол нерселерди сүргөнгө жардам берет. Ошон үчүн ичсеңиздер болот. А так негизи организм өзүн өзү тазалайт. Ошондой муну ичен тазалайт дейт го дешет да. Кан кир дебейт. Тазаланууга муктаж эмес. Оорду тазалаш керек, дагы эмнени тазалаш керек деп айта беришет. Чындыгында андай мүмкүнчүлүк жок эч бир технологиянын. Ушу тазалап салуучу мүмкүнчүлүгү жок. Менин оң колум сыздап ооруй берет. Плечевой плексит деген эле колдору болсо айтып коесуз го. Мен билген эң күчтүүсү ксефакам да. Ксефакам. Мен ашказаным ооруп жүрөт. Кичине тамак же чай ичсем ооруп калат. Мен ашказаным ооруп жүрөт, кичине тамак жесем. Текшерип көрүш керек сиздин ашказаныңызды. Атсыз антибиотик де туурабы? Жок, атсыз антибиотик эмес. Андагы ичиңиз и антибиотик. Эме ичип көрүңчү сиз. Бисептол дегенде, бисептол. 2 таблеткадан 2 мал бир жума ичип көрүңчү. И кипиток ичин. Аппаратка түшкөн гастрит жана желчь көп деген. Гастрит деген болсо аны лечение кылыш керек экен да. Так, хеликобактер пилори деген болот. Ошол аныкталабы, аныкталбайбы? Ошого дагы бир издениш керек. Витаминдери кандай карайсыз? Сунуштабайм. Менструация убагында катуу ооругандын себеби эмнеден? Матка трубалар. Ачыгы мунун себебин билбейм, бирок физиологиялык мындайча айтканда нормада дагы болуп туруучу. Баардык аялдарда болбойт, кээ бирлеринде болот. Если өтө кыйналсаңыз спазм алгон деген дары ичип коюң. Орусу тизенин жаракып кетиши экен, муун оорусун кирбейби? Так, тизенин жаракып кетиши экен муун оорусуна. Муну ортопедке көрсөтөсүз анда. Ортопед, ревматолог эмес, ортопед. Кандай сиз ашказан кандай ооруйт? 2-3 баш айланып титиреп болобу денеде? Жок, анчалык эмес. Себеби орозо деле тутуп жүрөбүз го бир ай.
сіздің мәселеңізге мен түшіне албадым. Бұл ашқазаннан нәл емес. Азаматсың, сенде адамдар көп болсын, рахмат. Қатып қалдыңыз, ұқпай қалдым. Қайсыны? Бисептол, бисептол. Екі таблеткадан екі мал бір жұма. Тамақтан кейін, салам, қандайсыз өзіңіз, Миражи, де сол жақсы ба? Өтті қан тазалайды, жойды қандай. Жоқ, өтті жуыштың керегі жоқ. Өтті өзі таза әлі. Сырттан тазалануға мұқтаждық жоқ. Еншіле өте оралатса, одистон деген дәрі бар. Одистон. Ошан ішіп көрім. Бұтым артроз емне қылсам болады. Ара чақтырып көрбейсіз бі? Апитерапия қылдырып, ошалдағы жардан береді. Антибиотик ішкенінден кейін, қанша күнінден кейін анализ тапсыруға болады. Так, если антибиотиктерді ішкенінден кейін температура шықпай, өзіңізді жақсы сезіп қалған болсаңыз, анализдің де керек жоқ. Алмақсыз пияз бал менен ішіп жатам, азыр қочырды. Жардан берді, біраз болса дағы ошол нәрсе. Саламатсыз бы, ашқазан ауырыйды, язва болғым, қандай дәрі ішсем болады. Чичирканақты майын ішем. Жеге турбаса узун, бирок кеселдейт, башкасы кестірбен. Вообще кесіштің керегі жоқ. Овес сулусы ішсе, давлене түшіп кетеуі жоқ, түшпейді. Тамақтан кейін ішіңіздер. Арыны қайдан чақтырам, бұтым ішіп жатады. Іздеп көрсеңіз, апитерапия деп интернетке кіріп жазасыз. Апитерапия деп. Анан өзіңіз жайғашқан аймақтан іздеп көресіз. Ошонда үйлерімден зәнемест еткендер бар. Аттистонды қанды бүт іш керек. Ал өле че өресіз. Тамақтан бір 20 минут мұрдай чесіз. 3 мал. Давление әне септен ойнайды. Дарысын ішпей қойғаныңыздан ойнайды. Диетан бұзғаныңыздан ойнайды. Шетқо борды тазалаш үшін. Жоқ. Борд, сізге дағы үшін айтам. Борды тазалауға мұқтаждық жоқ. Бор өзіне өз тазалайды. Претерапия дейсі бе? Аппи, аппи терапия. Сіз айтқан алмақсыз пияз. Ошол жардан бері отабы? Аддистон әміне. Аддистон дары. Өттін арысы. Давлене түшіп жатады. Түшсе жақшы емес. Қара шоколад жеп отасыз ба? Жүректі тексертіп қойыш керек болады да ұшындай өшірді. Бұтымдың қызыл ашықтың тегерегі ұрыйды. Басқанда қиналам, емне қылу керек үй жағдайында. Үй жағдайында ішінесе қыла албайсыз. Бұл оны массаж қылып жеңілдетішіңіз мүмкін. Анча-мінча маздарды сүйкөшіңіз мүмкін. Шындығында мұндан арылыс үшін ұраштың кеңеші керек болады сізге. Давлене түссе емне түш керек. Давлене түшпеш керек. Түшсе апасыны көтеріш қиын болады ана. Ичим қатып сапор болам, қандай қылсам болады. Жашылшаларды көріп жең, бадырыңды көп жең. Так, қайсы мәселе ойынша әлі сіздікі? Қаталы электр подписасын басып қойыңыздар. Екі бокал кофе ішіп барған көтердім. Көтердім. Ошондай қылып кофені дайым ала жүресіз, шоколад жейсіз, зарыл болса. Қызыл аралаш. Ойыңызды толық өле бір сөйлемге батырасыз да. Қандай біраз шықайырлы. Қызыл ашық, ревматологу қайырласыз, ревматолог. Төреттен кейін диетаны қантып қылыш керек, төреттен кейін. Негізелі арықта үшін диета қылыштың керек жоқ. Болғын тура тамақтаныш керек. Тура тамақтану бұл адаттағы тамақтану. Бірақ біраз өзгертулерді кергізу. Не іч? Мүріктің соғысы. Кафе ішкеннен кейін болды жүрек қату соғып мұншығып. Кофе ішпей қойсыз да. Yeah.
ошентип эфирди жыйынтыктасам дагы болот эми. Баарыңыздарга рахмат, мени менен чогуу болгонуңуздарга. Башым көп ооруйт, көбүнчө оң жак тарабы эле ооруйт. Так. Головной боль, напряжение болса керек да. Ошондо кофе дембе. Жок, кофе наоборот көтөрбөй атпайбы. Сиздики түшүп кеткен, ичип турсаңыз зыяны жок сизге. Кофе зыян эмес, кофе пайдалуу. Если ал чындап баягы таза кофе болсо. А три в одномдор зыян. Буга кандай өзгөртүү керек? Салам. Эми өтө деле өзгөртүү кыла албайсыз. Себеби баары бир эле бар нерселерди жейсиз да. Аялыңыз эмне тамак кылып берсе ошону жейсиз мисалы. Анан эгер аял адам болсоңуз адаттагыдай күйөөңүзгө ысык жакшы тамактар жагат. Мисалы тамакты толо кылбай бир аз бүскүрөөк жеш керек. Сууну тамактан кийин эмес мурун ичиш керек. Ушундай нерселер көп да. Ошолорду колдонсоңуз жакшы болот. Имбир ичип көрчү, имбир. Куркума. Мен нан жебесем да арыктабай атам. Эмне кылам? Нан жебесем да. Курска жазылыңыз Асена. Мен арыктоо курсума жазылыңыз. Жардам берем арыкташыңызга. Жеке катка жазыңыздар же WhatsApp'тан жазыңыздар. Ооздон нерс тапшырат экенмин мазук деби. Ооба. Мазук издеба дедиби? Ошондой болот. Алейкум ассалам, менде алюминий пасы 50, жогору 150 болуп жатат. Эмне кылсам болот? Кардиологко көрдүм, кардиолог сизге так диагноз коет. Жүрөк катуу соктугу. Катуу соккондо канча болду? Ошону билиш керек да, 60-тан 90-гача норма. Менби, имбир. Имбир, ооба, сизде сен айтып атам бери. Имбир ич, куркума ич. Курс арзан эле. Жеке катка жазсаңыздар, баарыңыздарга жооп берем. Же WhatsApp'тан жазыңыздар. Каймаритти кантип дарыласа болот? Ачык ушун билбейм. Арыккыл айтышат да муну дагы. Пайдалуу адаттарыңыз көп болсо ден соолукка пайдасы тийе турган. Мындай нерселер өзү эле жакшы болуп кетет. Макул, мейраже. Баарыңыздар жакшы салыңыздар.